Баршылын да өткердік, баршылы тегеурінді көп көрдік. Айт-айт десе айдалып, болаттарың қайралып, қоян жылы құт бере көр деп келдік. Қырғыз халқы баяғыда-ақ оянды, жояр әлі жұртын жеген жоянды. Журналистерді қудалап, өтірікпен шырмалап, басшылары бандиттікке жол алды. Қоян жылы ұмытпа, түсірем деп құрыққа, қуа беріп батыр қылма қоянды. Барыс жылы соғыс оты лаулады, күштілері әлсіздерді жаулады. Баткен жақта шабысып, жері үшін алысып, қырғыздың да қаптап кетті жаулары. Берілмеді дұшпанға жағасынан қысқанда, қолдаған соң Манас баба аруағы. Диктатордың ұнамайды көбісі, кедейшілік мін осының жемісі. Путилердің пәрмені келмесе де әлдері, атысқанда украин мен орысы. Демократия дабылдап, диктатура дамылдап, елде болды ақ пен қара соғысы. Елді қинап жібергендей әскерге, тақта отырған тек мансапқа маспенде. Әділдікке мылтық оқтады, болатты айдап соттады, өз елінен қуып шықты Мәскеуге. Болат кетіп істер енді оңалды, тағы елді жымқыруға жол алды. Теміров лайыпта көрсеткен, дәлелменен өлшеткен, елді жеген аямай, биліктегі баяғай, Болат деме соттау керек соларды. Қоян жылы жақсылыққа жаршымыз, жалғандық пен теңсіздікке қарсымыз. Болашақ үшін күресіп, теңдік үшін тіресіп, Болат шынығар тас сынар, тастай сынар басшылар, алдым жарық түнек болсын артымыз. Қырғыздарым өркендеп, дами берсін ел тездеп, алты құрлықтан аса берсін даңқыңыз. Бір-біріне қарасқан, ынтымағы жарасқан, біз тілеулес түркілердің халқымыз, біз тілеулес қазақ қырғыз халқымыз. Чындык өлбөй чыркырайт, акындарың бар болсо, жетет кыргыз максатка жаратканым жар болсо. Урматтуу көрөрмандар, эгер сиздерге биздин бар чындыкты ыр кылып жеткизгенибиз жаккан болсо, жана бизди колдойм десеңиздер, лайк басып, комментарий жазып, биздин Патреонго катталыңыздар.